Менин атым Кудайбергенов, Боо-Терек айылынын ардагерлер кеңешинин төрагасы, атым Совхозбай. Бул маданият клубу союз тарагандан бери кароосуз калып, каралбай калган убагы эле. Анан ушу Дастан Жумабекович чоң жумушту бүтүрүп кетти. Мынакей, ичин көрдүңөр, абдан жакшынакай оңдоп, түстөп. Мынакей, эми маданият клубубузга элдер келишип, бирке концерт көрүшүп, жалаң эле оңдоп бербестен, 15 комуз алып келип берип, балдарды комузга үйрөтүп келет, бир аккордеон алып келип берди. Ушул кезде азыр кружок иштеп атат. Кружокто балдар комуз үйрөнүшүп атат. Биз Дастан Жумабековичке өтө ыраазыбыз, ушинтип элдин көйгөйүн чечип берип, элдин муктаждыгын чечип берип, дайыма ушундай биздин алдыңкы жаштарыбыздан болуп, ишиңе ийгилик, айланайын.